Ассалому алейкум, достор, кутман күнүңүздөр менен! Бүгүн 27-декабрь, жаңы жылдын алдында турабыз. Чүйдөгү, Токмоктогу бактабыз. Токмоктун Кегети айылына жакын жердеги бактабыз. 20 гектар жердеги килас бактабыз. Кабар алганы келдик. Коён поён барбы, кандай болуп атат, кабар алып коелу. Ала чоло кар бар, бир карышка жакын кар бар экен. Кокон гилас, Кадамжайдын гиласы тигилген бул жерге. Воловое сердце үчүнчү сортундагы гилас бак. Арасында чаңдаштыруу үчүн Карина жана Регина Кордия сорттору тигилген. Бактын өсүшү быйыл жакшы болду. 2018 тигилсе, быйыл 2023-жыл өсүшүнү берди. Бул Турциядан келген гилас. Тигилгенде мынакей 50 сантиметр коюп кестик. Биздин гиластардан түсүнөн айырмасы бир аз ачыгыраак цветте болот. Ачыгыраак түстө. Өсүүсү мынакей 1 метрге жакын өстү. Тамыры максимум 14тө. Карлик бакты, гиласты тиккенден кийин эле экинчи жылы, үчүнчү жылы түшүм берет деп ойлойбуз. Негизинен карлик болсо дагы, негизинен 7 эле болот. Андан кийин гана мөмөгө отурат. Мынакей карликти көрүңүздөр. Максимум 14тө карлик деп ойлой турган болсоңуздар, мынакей гүл, букет жок. Жөн гана өсүүчү бутактар. Мына өсүүсү. Бул жер, билесиздер, тамчылатып сугаруу үчүн эки контейнер коюлган. Тамчылатып сугарууда көчөттөрдү сөзсүз ар бир 2 күндө сугарып туруш керек. Буюрса, көчөттү КЖБ формасында алгачкы түшүмгө кое беребиз быйыл. Калганын, жетишпеген бутактарды кайра кесип чыгабыз. Арасында мына ушундай 20га жетип калган камчы бутактуу болсо, анда быйыл КЖБ формасында мөмөгө кое беребиз. Эгер 20га жетпесе, анда кайрадан катуу кыркабыз. Достор, мынакей Чүйдүн жеринде дагы гилас болот. Достор, бул жерде эки жолу кыркканбыз. Жашыл форма жасалган жазында, эрте жазында. Жана ошондой эле июнь айында бул жерден жашыл кесүү жасаганбыз. Мына жерде көрүнүп турат сиздерге. Андан кийин өскөн мына 40 сантиметрдей өсүндү бере алган. Демек, күн жетиштүү, жетиштүү саатын ала алат. Күндүн нуруна бышат. Ушул жерге келип көрүп кетсеңиздер болот. Чүйдө болуп аткан гилас. Буюрса, быйыл түшүм боло турган болсо, келип мөмөсүнөн ооз тийип кетсеңиздер болот. Агросервис кейжинин Чүйдөгү бир багынын бири. Сиздер менен мен Бекболот Куланов болдум. Бак өсүрүү каналы.